Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, метро Кузьминкиде «Кадам Москва» дүкөнүндө ошошогон футболкалар бекер берилип жатат. Баардыгы абсолютно бекер. Анын жол жоболорун Аяна карындашым айтсын. Сиздер өзүңүздөрдүн логикаңыздарды текшергиңиздер келсе, анда сиздер «Кадам Москва» дүкөнүбүзгө келсеңиздер, биз логический вопрос беребиз, жооп берсеңиздер, мондогон футболкалардын бири сиздердики болот. Кара мышык кайсыл учурда үйгө кире алат? Кара мышык кайсыл учурда үйгө кире алат дейт. Урматтуу мекендештер, ошошогон суроолорду сиздер так туура жооп берсеңиздер, ошошогон футболкалар акысыз «Кадам Москва» дүкөнүнөн берилет. Эми сага дагы бир суроо берип көрөйүн. Аялдар кийбеген материал, аялдар кийбеген материал дагы бар. Урматтуу мекендештер, карындашым берген суроону билгендер болсо, комментарийге жаза кетиңиздер. Ал эми карындашыма мен берген суроону сиздер билген болсоңуздар, комментарийге сөзсүз жаза кетиңиздер. «Кадам Москва» дүкөнүнөн ошол футболкаларды бекер алып кетиңиздер. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Биз метро Кузьминкиге келип калдык. Метронун жетинчи выходунан чыгасыздар. Жетинчи выходдон чыгып, бир 200 метрдей келсеңиздер, бул жерде мына «1001 Тур» деп жазылып турат. Ушунун подвалына түшсөңүздөр, «Кадам Москва» дүкөнү бар. «Кадам Москва» дүкөнүндө өтө сонун жазгы кийимдер, акциялар башталыптыр. Ошондой эле ар бир келген кардарларга ушундай футболкаларды бекер белекке беребиз дейт. Анын шарттарын түшүндүрө кетели. Эгерде ушул жерге келесиздер, ушул карындашыбыз же ошол жерде иштегендер сиздерге суроолорду берет. Суроолорго так туура жооп берсеңиздер, ушундай футболкаларды бекер ала аласыздар. Урматтуу мекендештер, мына кирип көргөндөй эле жазгы кийимдер болуп көргөндөй келиптир. Ошондой эле арзандатуулар, акциялар башталыптыр. Толук маалыматын карындашыма көз берели. 900 рубльден өтө сонун кийимдер. Булар мурун 2,5 миңден жана 3000ге чейин сатылгандар 900дөн, ошондой эле 1490 рубльден сатылып жатат. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар, толук маалымат. Анда эмесе биз бул жактан баштай берели образдарданчы. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, Арманинин моундай серый цветинде двойкасы келген. Бул жакта болсо, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, барсеткалардын акцияга чыгардык. Көп эле сурайт, барсеткаңыздар аябай кымбат депчи. Бирок андай эмес, бизде полный азыр ассортименттерге 900 рубльдан мондай акцияга чыгарып койдук. Экинчи образга келе турган болсок, бул жерде мындай полукасика кетет. Бунун обувунда өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бул жагы болсо уже аксессуарга сааттар, бул жакта парфюмдар бар, люкс качествода. Кийимде 5 сааттан 8 саатка чейин турат, 8 саатка чейин турат. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бул жактан уже ветровкалар, футболкалар, шымдар, триколордун аягында көп түрлөрү бар. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, Кельвин моундай спортивныйлар келген. Булар тоже үч расцветкада, бүт баардык размерлери бар, андыктан келип алып кетсеңиздер болот. Бул жакта уже футболкалар, Китон сүйүүчүлөр үчүн дагы бул жакта футболкалар келип калган. Ткань аябай сонун, денеге жагымдуу, үч расцветкада келген. Бул жактар уже вот полукасика, ветровкалар. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бул жакта еще бизде двойкалар бар, точнее тройка. Бунун ичинде моундай лонг слив деп коебуз мунучу, ичинде жеңи бар футболка. Бул жакта уже Арманинин уже экинчи расцветкасы, бул жерде темно серый цвети. Бул жерде Арманинин ветровкасы, бул тоже үч расцветкада келген. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бул еще повторно келди. Бул жерде болсо Лос Анджелестин футболкалары бар. Бул тоже үч расцветкада: черный, белый и синий. Бул жакта ошо худилер, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, еще анан однотонный футболкалардын дагы бүт баардык размерлери бар. Бул жерде болсо Линингдин двойкасы, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, качествосу сонун, бүт баардык размерлери бар. Бул жерде уже ветровка. Ветровкалардын азыр сезону башталганы үчүн ветровкаларга аябай көптөгөн ассортименттер келди. Булар тоже үч расцветкада. Бул жер уже классика. Буну сиздер свиданияга чыкканда либо тойго барганда кийип барсаңыздар болот. Бул жерде Кельвиндин ветровкалары. Кайра кайра ветровка дегенимдин себеби, бул жерде азыр Москва шаарында бир аз жаан чачын башталат жакында, ошон үчүн бизге ветровкалардын түрлөрү аябай көп келди. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, ошондо бизде моундай джинсовкалар тоже бар, бүт баардык размерлери да бар. Бул жер уже классика, классика менен ветровкалар. Бул жагына өтсөк, уже бул жерде джинсылар. Джинсылардын тоже 15тен ашык түрлөрү, модельдери полный бар. Өзүңүздөрдүн вкусуңуздарга карап келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, бизде до метро жеткирип берүү акысыз кызматыбыз да бар. Бул жак уже классика өтөт. Классика бул деги эле мун жаз келип баштагандан кийин көп эле мырзаларыбыз бул жерде классикага өтө башташат негизи эле. Бул жакта уже батниктер, футболкалар, шымдар, карго шым десеңиздер карго, либо обычный классика, бүт баардыгы бар. Той демекчи, той, свидание, бул жакта рубашкалар тоже аябай көптөгөн ассортименттери келип калды. Кардигандар бар бул жакта, шымдардын тоже көп түрлөрү бар. Анан бул жерде мондой келип өзүңүздөр мондой классика либо пол классика деп айтсаңыздар, биз өзүбүз мондой образдарды түзүп беребиз. Бул жакта көрсөңүздөр болот. Бул жакта еще бизде анан мондой обманка рубашкалар. Бунун ичинде мондой рубашкасы, сыртында кардиганы, бирок бул мондой тигилген. Өзүңүздөр көрүп аткандай, качествосу аябай сонун негизи эле. Батниктер, шымдар мондой болгон, топчусу менен да тапсаңыздар болот. Бул жак уже этно футболкалар. Этно футболкаларга тоже бизде ассортименттер аябай көп келди. Бул жакта болсо безрукавка. Безрукавкалардын тоже 10дон ашык расцветкалары, модельдери менен бар. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, могул ветровка, мисалы үчүн, двух сторон: бул жагын да кийсеңиздер болот, бул жагын да кийсеңиздер болот. Кепкаларга тоже выбор аябай көп негизи эле. Бул жак уже этно футболкаларды айтып кетсем болот. Бул жердечи этно футболкалардын тоже аябай көп ассортименттери келди. Бул жакта тоже көрсөңүздөр болот. Мынакей, бүт баардык размерлери и расцветкалары бар. Бул жак уже бизде обувь. Обувьтарды өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, жаңы поступлениядан келген: классика, полклассика, спортивный, Лининг, Адидас, Найк. Анан ошондой эле бизде 44, 45-размерлерге 50% арзандатуулар бар.